Алейкум, ажеке, ЗАГСка машина менен чыгып, акча табып, үй бүлөнү бакса болобу? Аллах сизден ыраазы болсун дейт. Ушуну жакшы эмес дейт элем. Туугандарым, эгерде силер ЗАГСка чыкпасаңар, алар кылбайт эле. Бул ЗАГСты өзбек чыкпайт, дунган чыкпайт, орус чыкпайт, ушу жанагы кашайгыр кыргызың чыгат. Бул кыргызыңдын үйү эки комнат, таш жол менен барасың, айнеги чоң атасы чаап берген жыгач терезе. Анан дагы ЗАГСка үйлөнгөндө чоң джип машина менен чыгат. Кайсы арыңа чыгасың, кайсы арыңа той кыласың? Тойдон кийин кайрадан маршрутка менен базарга барып келе турган болуп, жүгөрүңү, макаңды чаап калган болосуң. Болбойт, тууганым. Ошон үчүн сен да, урматтуу бир тууганым, ушул ишти кылбай эле кой. Арам деп айтпайт элем сага, бирок баары бир жакшы эмес, баары бир жакшы эмес. Ошол ЗАГСка чыгуу дегенди токтотуш керек, керек болсо тосуш керек. Болбогон нерсе, болбогон ысырап. Ушундай жакшы көрүп атсаң, ошол тойго кеткен ысырапты, ЗАГСка кеткен ысыраптын баардыгын чогултуп берсең, алар ошого жер алып алса, жок дегенде эки бөлмө үй салып алса, ошого бир машина алып алышса, үй бүлөгө жардам болбой беле? Той кылып, тойдон кийин өмүр бою карыз төлөй тургандай, андай болбош керек.